Жер мекеним. Кыргыз Республикасынын 1 миллионго жакын жараны чет мамлекеттерде иштеп, өз үй бүлөлөрүн багып келатышат. Кыргызстанда болгон жумушсуздук бизди ушундай акыбалга алып келди. Кечээ күнү чет мамлекетке кетип, бүгүн бутуна турган биздин мекендештер ушул күндөрү Кыргызстанга завод, фабрика, чоң мейманкана куруп, биздин фабрика, биздин экономикага чоң салым кошуп келатышат. Бирок проблемалар дагы эле көп. 1 жана 2 августта Ош шаарында, Ош мамлекеттик университетинде боло турган мекендештердин үчүнчү форумуна чет мамлекеттерден биздин мекендештер, бул жактан өкмөт кызматкерлери жана коомдук жарандын өкүлдөрү чогулуп, ушул проблемаларды талкууга алышат. Сиздер да келип, ичиңизде ой санаа, суроолорго жооп издеп, активдүү түрдө катышып кетсеңиздер болот. Кымбатым, өскөн жер мекеним.